Ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, мал чарба көрүүчүлөр, саламатсыздарбы? Экран астында турган ушул чоң кой жана козу кочкор сатылат, туугандар. Назар салып көрүп туруңуздар. Акча керек болуп жатат дейт ээси, ошондуктан сатып жатамын дейт. Бул кочкор кой турган адреси Ысык Көл облусу, Чолпон Ата шаарында жайгашкан. Адреси боюнча бул чоң кой экен, туугандар. Ээсинен дагы чалып маалыматты сурасаңыздар болот, биз бербеген. Бул козу кочкор мартта 1 жаш болот деп жатат ээси. Бул козу кочкор Мадан аксакалдын кочкорунун линиясы экен, туугандар. Видеого лайк басып, каналды колдоп көрүңүздөр. Эгерде кимде ким ушундай козу кочкор же кой издеп жүргөн болсо, мына чалып алып калса, насип кылсын демекчибиз. Биз көпүрө болуп берели, туугандар. Жакпаса дагы, албасаңыз дагы, видеого лайкты басып койсоңуз, эгер башка бир тууганыбыз алам деп жүргөн болсо, насип кылсын демекчибиз, туугандар. Мына разрездери бар, козу кочкор дагы жакшы экен, ден соолуктары жакшы. Ээси бир аз маалымат берет, угуңуздар. Номерлерин коюп коебуз, туугандар, чалып байланышып алсаңыздар болот. Чолпон Ата шаарында ушул эки баш, бирөөсү кой, туугандар, мына чоң кой экен, аркынысы козу кочкор. Анда угуңуздар, туугандар, назар салып. Видеого лайк басканды унутпаңыздар. Ушул кой сатылат, төгөрөк кой, бою 88, 90го жакын да, 85тен өйдө, 90го чейин. Кысыр кочкор, козу кочкор, мартта 1 жаш болот, бою 86, кулак 20. Жүндөрү таза, бүт карбоноз, экөө тең. Кулактары тик, ача. Мына ушул кой жана кочкор, ээси маалыматты берди. Чалыңыздар номерлерге. Бүгүн 20-февраль 2025-жыл.